Ассалому алейкум! Бүгүнкү бизде машина Hyundai Sonata, жылы 2005, объему 2. Машинанын состояниясы жакшы, чириктери жери жок, андай чоң ДТП болгон деле жери жок. Анан машинанын бир сыртын обзор кылып көргөзүп берейин сиздерге. Азыркы шиповный диска турат, зимний. Машинанын сырты полный, бир айланып көргөзүп берейин. Машинанын ички салону боюнча айта кетсек, ички салону чехолдору жок, өзүнүкү родной, полный электрический, евро коврик. Так, биягы да полный электропакет. Так, биягы 90 климат контролу бар, өзүнүн сенсорный магнитофону коюлган. Бул жерлери мындай деревянный, бул жактары дагы. Так, пробегине токтоло кетсек, пробеги сиздер көрүп турасыздар, 246 421. Ошондой чекпей күйгөн жерлери жок. Айта кетчү нерсе, старлайндары бар өзүнүн. Сиденьяларда повреждение болгон жерлери жок. Машинанын состояниясы жакшы, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ошондой машина боюнча номерге чала бересиздер, кайрыла бересиздер. Мынакей, арткы багажниги боюнча полный, дагы запчастары бар, мындардын баарын кошуп беребиз. Арткы тазигин бир көргөзүп коеюн. Мынакей, тазик боюнча жакта полный, андай ДТП болгон жери жок. Туугандар, номер көргөзгөн номерге боюнча чала бересиздер машинага. Машинанын баасы 315 000 деп коюлду, дагы кичине торг бар.